Ассалому алейкум, урматтуу биздин Каламжай Медиа YouTube каналыбыздын катталуучулары! Мына Аллах насип кылып, дагы сиздерге бир жакшы жаңылыкты жарыя кылабыз деп. Мен азыр Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Айырбас айыл аймагынын так эле ортосунда турамын. Бул жер негизги көчө. Мындан түз Баткенди көздөй кетесиздер, а мындан түз Ош тарапты көздөй кетесиздер. Ушул жерде, көчөдө, Козубаев Жакып көчөсүнөн бир аз жүргөндө эки чек сатылат экен, туугандар. 40 сотик, 20 сотиктен 40 сотик. Ориентировка бул жагында мечит турат, бул жерде мына Неман дарыкана аптекасы ушул жерде экен. Биз менен бирге болуңуздар, өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге аталган бул жарнамабыз кулпунай көчөттөр жөнүндө болот. Бул жерде ушул парниктин ичинде үч сорту бар кулпунайдын. Альба, Клери, Азия сортундагы үч түрлүү кулпунай көчөттөр сатууга даяр болуп калды. Мына азыр эгишиңиздер керек экен. Ичини көргөзүп кетейин. Мына биздин дарек Кадамжай районуна караштуу Айырбас айылы. Төмөндөгү номерлерге чалсаңыздар, толук ориентировка берет. Ушул жерден келип алып кетиңиздер. Бир даанасы мынанда түбөктө, бир даанасы 20 сомдон экен. Мына арзан. Ушундай кулпунай көчөттөрдү эгип, дыйканчылык кылып бай болуңуздар, бактылуу жашаңыздар, дыйканчылык менен алектениңиздер. Биз сиздерди күтөбүз. Мына бул жерде азыр 100 000 көчөт бар. Ушул 100 000 көчөттү үйүңүздөргө алып барып эгиңиздер. Гарантированный жакшы түшүм бере турган көчөттөр мына. Бул жакта Мирлан деген өзүбүздүн досубуз дагы моундай электро муравейлерди алып келип жатат. Ассалому алейкум! Канчага алдыңыз мына муравейди? Канча? 142 000. Канча тоннага чейин көтөрөт экен бул? 1 тонна. Жалатпай сүйлөп кое бериңиз, аке. Жер тартканы келатабыз бул жака, жер участка тартканы. Мирландан алдыңызбы? Ошодон алыңыздар, ошол реклама кылып атпайбы. Мынау заправканын алдында сатып атат го. Мына караңыздар, мына акабыз 142 000ге, 142 000ге алыптыр. Туугандар, мен азыр ушул негизги жолдон көргөздүм го, поворот, Козубаев Жакып көчөсүнөн түз келдим дагы, мына жерде бир аз бурун бар экен. Бурулуп туруп ушул жерге келсеңиздер, мына бетон. Сизге тагыраак ориентировканы айтып кетейин. Мурун эски тамеки кылган комплекс ушул жер экен, ушул жерде сатылат экен. Мына жалаң жаткан жер, граница ушул столбадан бул жагы жол болот экен. Мына ориентировка жаңы түшкөн домдор, үйлөр көп экен бул жерде. Ушул жерден түп түз жүрөбүз жарымы. Бул жер бүт айланасы пескоблокко чейин баары кошулуп 40 сотик жер чыгат экен. Жарымы уже сатылып кетиптир. Нар жагы 2 050 000ге сатылыптыр. Караңыздар, жарымы. Мен азыр басып келе жатам. Теп тегиз жер, сиздерге көргөзүп кетейин. Бул жагында канал бар. Бул жагы негизги көчө, жакын мечит дагы жакын, аптека, скорый помощь ошол дагы жакын. Ушул жерден экен. Эми чындап алуучулар келсе, сиздерге дагы толук так кылып эсептеп, өлчөп берет. Мына ушул жер теп тегиз жер экен, 20 соток жер. Ушул 20 соток жер болушу ушул 2 миллион экен. Себеби бул жагы мына 2 050 000ге сатылган экен. Болушу 2 миллион сом. Эми бир аз түшүп беребиз дейт, көп эмес, бир аз. Төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Мына ушул жер, адрес: Баткен облусу, Кадамжай району, Айырбас айыл аймагы. Видеонун башында көргөзүп кеткен ошол дарыкананын тушунан күнгөйдү, чыгыш жакты карай бир аз бурулуп жүрсөңүздөр, ушул жерге келесиздер. Үй салса болот, документтери бүт баары жайында. Нар жагы уже сатылып кетиптир. Дагы бир жолу айтып кетейин, баасы 2 миллион сом, кеми бар. Общий тоголок 40 сотик экен. 40 сотиктин жарымы, 20 сотик сатылыптыр. Нар жагы, бул жагы эмес, нар жагы 2 050 000ге сатылыптыр, а бул жагын 2 миллионго сатат экен. Ушундай өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Каналга катталыңыздар. Биздин жарыялар беш сайттан чыгарабыз: Телеграм, Инстаграм, Тик Ток, Ютуб, Кадамжай Медиа, Кадамжай Медиа 1, Кадамжай Медиа 2, Одноклассник. Ушул беш алты сайттан чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.